Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн жогорку сапаттагы доктор Абдыман апатындагы стоматологиялык клиника ачылды. Тиш алуу, тиш салуу, дарылоо, брекет системасы менен тиш түздөө жана башка бардык кызматтар жогорку сапатта. Баасы ыңгайлуу. Мекендештерибиз үчүн ишемби күнү тиш алуу, рентген жана консультация акысыз. Байланыш телефондор төмөндө көрсөтүлгөн. Доктор Абдыман ап, жылмаю жүзүңүздөн кетпесин. Жумуш убактыбыз 24 саат. Кыргызстандын даарыгерлери Адахан Мадумаровду издейбиз, чыныгы патриот экенин далилдесин. COVID-19 пандемиясы өлкөбүздө күн санап күчөп баратат. Акыркы бир нече суткадан бери бул илдетке чалдыккан жаңы көрсөткүчтөр 300, 400, 500-дүн тегерегинде болууда. Ага кошулташыл пневмония оорусу да күч алды. Бул эки илдеттен күнүнө 30-40 адамдын өмүрү кыйылууда. Мындай оор кырдаалдын түзүлүшүнө медицина кызматкерлери койгон талаптардын так аткарылбаганы жана бул илдеттин бар экенине ишенбөөчүлүк болуп калганын моюнга алышыбыз керек. Өзгөчө аттуу баштуу эле саясатчылар да муну бийликтин жасап жаткан саясаты катары сыпатташты. Натыйжада мындай оор кырдаал, оор жоготуулар орун алууда. Ал эми мен ишенбейм деп жаткан саясатчылардан дайын чыкпай калды. Ошондон улам өлкөбүздүн даарыгерлери бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаровго ачык кайрылуу жолдоп отурушат. Кадырман калайык журт. Биринчиден, баарыңыздарга бекем ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Баарыбызды кыжаалат ойлорго кептеп, калктын саламаттыгына коркунуч жаратып турган COVID-19 илдетинен сырткары болушуңуздарды тилейбиз. Оорубаңыздар, көп жашаңыздар. Элибиздин бүгүнкүдөй оор абалга кептелип калышына вирус илдетине ишенбөөчүлүк жараткан айрым саясатчылар түрткү болуп калды. Өзгөчө белгилүү саясатчы Адахан Мадумаровдун буга салымы чоң. Ал мен вируска ишенбейм, бул кыргыз бийлигинин саясаты деп жатты. Натыйжада ага ишенген жарандар чындап эле вирус илдетин бийликтин жасап жаткан саясаты катары кабылдашты. Натыйжасын көрүп жатабыз. Ошондуктан Адахан Кимсанбаевич, сизге кайрылгыбыз келет. Өлкөбүзгө вирус илдети жаңыдан кирип келген учурдан тарта ооруга чалдыккандардын саны арбып кеткенге чейин сиз элди ишенбөөгө чакырып келдиңиз. Адегенде муну кыргыз бийлигинин саясаты катары сыпаттадыңыз. Андан кийин ар бир оору жугузуп алгандарга 200 миңден беребиз деп койду эле. Байкуш врачтар ооруп калышпадыбы? Жок оору менен ооруп калышты. Анан аларды жок дары менен даарылашты деп чыктыңыз. Ушундай сөздөрдү айтып жатканда сиз калың элдин алдындагы жоопкерчилигиңизди сездиңиз беле? Даарыгерлердин ар намысына шек келтирип жатканыңызды билдиңиз беле? Элди медициналык бет кап тагынуудан баш тартууга да чакырык жасаганыңызды билебиз. Бет кап тагынуудан аябай көп каражат табышты дегенсиз. Айтор кайра-кайра видео кайрылууларды жасап, элди бул аты жаман илдетке ишенбөөгө чоң салым кошуп койдуңуз. Натыйжасы эмне болуп жатат? вируска чалдыккандардын көптүгүнөн улам ооруканаларда орун жетишпей калды. Улам жаңы орундарды ачып жатканыбыз менен алардагы бат эле толуп калууда. Вирус пневмония ооруларынан улам күнүнө каза тапкандардын саны кандай болуп жатканын көрүп жатсаңыз керек. Алардын арасында жалпы кыргыз элине аты белгилүү инсандар да болуп жатат. Сизге ушундай көрүнүш керек беле? Элибиздин бул ооруга жапырт кабылышын кааладыңызбы? Эми эмнеге эл алдына чыгып, же видео кайрылуу аркылуу буга чейин айтып келген сөздөрүңүздү айтпай калдыңыз? Сизди азыр эл өзү издеп калды. Күнүнө 30-40 адамдын каза болуп жатканын көргөн эл сизге нааразы. Даарыгерлер да сиздин эл алдында жасаган жоопкерчиликсиз билдирүүлөрүңүзгө нааразы болуп турат. Эми айткан ар бир сөзүңүзгө жооп бере турган күн келди. Эгер сиз чыныгы элдик патриот болсоңуз, анда кетирген катачылыгыңызды моюнга алып, элге видео кайрылуу жасаңыз. Ошону менен бирге эле ак халатчандарга кошулуп, дартка чалдыккандардын саламаттыгын коргоого кол кабыш кылыңыз. Себеби оорунун күч алып кетишине сиздин салымыңыз чоң. Ошол катачылыгыңызды даарыгерлер менен кошо күнү түнү тынымсыз иштеп жууп алсаңыз болот. Биз сизди издеп жатабыз. Үн катыңыз. Кыргызстандагы даарыгерлер тобу. Булак чындык KG. Искендер Матраимов, ынтымакта бололу, кимдир бирөөдөн күнөө издебейле.
Урматтуу мекендештер, журтташтар, ар бирибиз бүгүнкү күндө тагдырдын оор сыноосун көтөрүп, адам баласына жабышкан илдет менен күрөшүп, жакындарыбыздын, элибиздин амандыгы үчүн болгон аракеттерди кылып жатабыз. Дабасы табылбаган ылаң бизди гана эмес, дүйнөдөгү жалпы адамзаттын кабыргасын кайыштырып, көптөгөн өмүрлөрдү алып кетти. Биздин Кыргызстанда дагы абал оор, ооругандардын саны миңдеп саналат. Тиешелүү бийлик органдары ар бир атуу ынтымак менен жапа-тырмак вируска каршы күрөшкө чыкты. Айрыкча даарыгерлер адам өмүрүн сактап калууда каармандык менен аракеттерин көрүп жатышат. Вирустун кесепети күтүлүп жаткандан дагы коркунучтуу экенин көзүбүз менен көрүп, сезип жатабыз. Арабыздан бир канча адамдарды ажалга алдырдык. Алардын жаткан жерлери жайлуу болсун, жакындарына көңүл айтам. Бирок айыгып чыккандардын саны көп. Акыл калчап, эс токтотуп, өзүбүздү өзүбүз колго алуубуз зарыл. Себеби паникага алдырып, өзүн жоготуу, ооруга оңой алдырууга барабар экенин түшүндүк. Биздин врачтар кыска убакытта тажрыйба топтоп, өз убагында дарылап жетишип калышты. Бүгүн бизге ынтымак менен чогуу туруу, жардамга муктаждарга кол сунуу гана маанилүү. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Ооба, арабызда эмоция менен айтылган ачуу сөздөрдө кимдир бирөөдөн күнөөнү издөөлөрдү угуп жатабыз. Биз тарткан кыйынчылыкты бай өлкөлөр дагы тартып, алар дагы баш аягын таппай жатышат. Кимдир бирөөдөн күнөө издей турган маалбы азыр? Жок, азыр бир түндүктүн түбүнө биригип, элибизди, жакын туугандарыбызды, ата-эне балдарыбызды сактап калууну гана ойлоно турган учур. Ынтымак бололу журтташтар. Жараткан Алла бизди сактап, бул кыйынчылыктан жоготуусуз өтүп кетели. Биз дагы өз салымыбызды кошуп, сиздердин саламаттыгы үчүн болгон аракеттерди кылып жатабыз. Араңыздарда болобуз, оорубаңыздар. Маалымат булагы Арбакежи сайты. Турмушка чыкканда салт экен деп эртең менен токойго кетип калган Нурила жеңе. Жеңеке рубрикасынын кезектеги каарманы Талас районунун Бердике айыл өкмөтүнүн Козучак айылынын 30 жаштагы тургуну Нурила Нурлан кызы. Өзүнүн айтымында 1990-жылы Талас шаарында төрөлгөн. Учурда 2 уул, 2 кыздын апасы, 18 жашында турмушка чыккан. Жолдошу Райымкулов Уламбек 1985-жылы Козучак айылында төрөлгөн. Жубайлар үйлөнгөнгө чейин 1 ай сүйлөшүшкөн. Ар кайсы жактан жуучу келе бергенинен коркуп сүйлөшкөнүм эле турмушка чыгайын деп жолдошу менен баш кошком. Биздин кошунабыз үйлөнүп, анын жубайына жеңекелеп деп бара берчүмүн. Бир күнү үйүнө чакырып, менин байкем таанышып алгыла деп жолдошу менен тааныштырды. Ошондо күйөөм мени көрүп жактырып калыптыр. Жолугуп сүйлөшүп калдык. Бир жумадан кийин сөйкө салды. Анан үлпөт той болуп колдон алып кетишти. Турмушта көп эле кызыктуу окуялар болду. Өзүм шаарда чоңойгондуктан айылда кой, музоонун жанына баргандан коркчумун. Жолдошум музоону кармап турчу дегенинен кармайын десем, мени көздөй оюн салып чуркаса, көчөнү жаңырта кыйкырып чуркаганда элдин баары күлүшкөн. Келин болгондон кийин эртеси эле кайненем кел чай ич десе, кайнатамдын жанына барып отуруп алып, кайра ордуман атып туруп, жүгүнүп жибергем. Жаңы келин болуп келгенде кайнатамдын атын деле билбейм да. Анан эшикке бир киши келип, кайнатамдын атын айтып, чакырып койчу десе, кайнимди чакырып жатса керек деп катуу кыйкырып, кайнатамдын атын айтып, сени чакырып жатат десем, апам, сен кайнатаңды айттың деп, же күлөрүн же урушарын билбей калгам. Бир күнү үйгө жолдошумдун досу келсе, күйөөм, жүгүн, бул сенин кайнагаң болот десе, мен чуркап келип жүгүнүп, чай ичиңиз десем, аяшмага жүгүнбөй эле кой деп баарыбыз күлгөнбүз. Жолдошум мага эртең менен эрте туруп, эшиктин алдын шыпырып, анан токойдон отун терип кел. Бизде салт ушундай десе, мен чын экен деп токойго кетип калгам. Жолдошум артыман келип, шылдыңдап кайра алып кеткен болчу. Ал учурда бала экенбиз да. Биз 2 жыл кайненемдин колунда жашадык. Анан Талас шаарында өзүнчө бөлүнүп жашадык. Мен чач тарач болуп, жолдошум тез тамактануучу жайда иштеди. Жолдошум жакшы адам, муктаж адамдарга жардам берип турат. Балдарын да ошентип тарбиялайт. Чоң жетишкендигим, үй бүлөөмдү эсептейм. Аял затын сулуу кылгым келчү. Ал максатыма да жеттим. Иштеп жатканда эс алам. Бош убакта балдарыма кийим тигем, көйнөк токуйм. Ар кандай таттууларды жасайм. Келечекте үлпөт салонун ачкым келет дейт каарманыбыз. Жубайлар учурда Козучак айылында жашап жатышат. Уламбек мырза дыйканчылык менен алектенсе, Нурила жеңе балдары менен үйүндө. Булак турмуш KG. Маркумду жерге тез берүү керек болгон учурда кабырды эскаватор менен казса болобу? Экс муфтий Чубак Жалиловдун жообу.
Маркумду жерге тез берүү керек болгондо кол менен казуу кыйынчылык болгон учурда кабырды экскаватор менен казса болобу? Бул суроого карата экс-муфтий Чубак Жалиловдун жообу социалдык тармактагы баракчасына жарыялады. Албетте болот. Казуу кандай гана жолдо болбосун, кабыр казалган болсо эле эсеп. Ошондуктан убакыт тартыш болгон күндөрү деле, тартыш эмес күндөрү деле экскаватор же болбосо ошол сыяктуу атайын техникаларды колдонууга шарият уруксат берет. Кыргыздын салтында кабырды казганда өтө чоң казып көнүп калышкан. Ушундай учурларда жайды кичирейтүү керек. Маркум бата турган деңгээлде гана чакан кылып, сырткы казанактан сөөктүү ичине киргизип туруп, үстүнөн кирпич менен тизип жаап кое турган болсо, ошол дагы жетиштүү деп жазылган жоопто. Соңку күндөр ичинде өлкөдө коронавирустан жана пневмония илдетинен каза болгондордун саны көп болууда. COVID-19дан акыркы сутка ичинде 7, жалпы 99. Ал эми пневмониядан акыркы сутка ичинде 29, жалпы 224 адам каза болду.